Assalamu alaikum, Maşına Keji kanalın görüşçüleri, jana jazılıçıları, kutman gününgüzdör menen. Uşul Hyundai Santa Fe satılууда Birikken Arap Emiratlarından jaŋ эле алып келинген, 2 апта болду элек. 2020 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.4, бензин, коробка, автомат. Басын башында айта кетейин, $22,000 нак акчага сатылат. Алмашуу жолдору жок. Камера, сонарлар бар. Спойлер, дублирующий стоп сигналы менен. Мындай рейлинг. Дөңгөлөктөрү жайкы 4-тең, протекторлору жакшы абалда. Алдынан, алдыңкы жүргүнчү тараптан ачкысыз кирүү баскычы бар. Көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу. Салон өтөлү. Электро күзгүлөр. Музыка Infinity фирмасынан. Бул жагы да мындай под дерево экен. Бул жагы жам, жумшак пластика. Бул жагы кожа. Ошол көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу өчүрүп жандыруу, жол чийин ичинде жүрүн башы өчүрүп жандыруу баскычы. Мынакей айтмакчы. Бул 4WD, 4-тең тартат. Антизанос, электробагажник. Отуруштары ушундай күрөң түстө, анан кийин могу чекелери кара түстө кожа комбинацияланган. Электро жылдыргычтарда. Мультироль, ролу дагы кожа, адаптивдүү круиз контроль. На панели дагы санариптүү, чуркаганы 52967 километрге которуп коюлган. Монитор камерасы менен бар, старт стоп, 2 аймактуу климатта, алдыңкы отуруштардын 3 позицияда жылуутуусу бар. Анан бул жакта беспроводная зарядка дагы кармайт, бар. Азыр өзүбүз да текшерип көрдүк, иштеп атат. Мынакей тоодон түшүү жардамчысы бар, баскычы, электроручник, автохолд, автостоп, парктрониктерди өчүрүп жандыруу, драйв мод, бул спорт, эко, норма режимдерге, смарт режимдерге которуу. Чыканак тирегичи да мындай бокс сыяктуу бар. Аркаңгы орундуктарды көрсөтөйлү. Бул жакта да мынакей гаджеттерди заряддай турган USB порт бар. Мынакей эко болгондо дагы жакшы. Заводской мындай пардалары. Капталка. Аркаңкы багажник тарабында көрсөтөлү. Айтмакчы мындай бөлүп коюу пардасы дагы мынакей бар. Ушул аркылуу бөлүп коюсуздар. Бул жакта ошол отургучтарды 60'ка 40 пропорцияда да могу баскычтар аркылуу жыйып койсо болот. Ушинтип габариттүү жүктөрдү жүктөп кете бересиздер. 12 вольттон 180 вольтко которула турган розеткасы. Так, музыкасын айттык. Мынакей Infinity Harman фирмасынан премиалдуу музыка, жакшы чыгат булар. Так, бул жагында органайзер көрүп атасыздар. Дамкрат, баллон ключ. Керектүү каражаттар өз ордунда. Анан да бул жака дагы бөлүнөт өзү негизи. Бул жакта дагы бар. Мына бул жака дагы ушундай нишалар турат. Мындай ушуларга туура келе турган буюмдарыңыздарды да салып жүктөй берсеңиздер болот. Айтмакчы мындаки электробагажник. Бул салондон да ачса болот, пульттун өзүнөн да ачса болот. Ушу электробагажник ушундай комбинация менен ачылат. Мына моторун атсек жагы, бул жагы деле эми баякы менин оюмча Дубайдын баякы чөлдүн чаңдары окшойт. Ошол келгенден бери даже жууп деле неме кылып алыпсыңар деле, кандай келген боюнча эле, ооба, кандай келген болсо ошол боюнча эле турат экен мына буна. Мынакей заводской герметиктерде, газовый упорлордо.
lanjeronu bul jağı bütün. Bul jağı da bütün. Мына эми муну коңгой Google'da эле текшерип алсаңыздар болот. Мына Carfax. Паузага басып, шуларды шрифтер терип, уна жөнүндө американчылар үчүн неси жакшы, оңой эле информация алып алсаңыздар болот уна жөнүндө. Мына урматтуу көрүүчүлөр, унанын сырткы ички абалын көрсөткөн аракет жасадык, опцияларын дагы айта кеттик. Баасын дагы бир кайталап кетейин, $22,000 кеми бар. Нақ ақшаға ғана сатылады. Уна Ош шаарында болот. Эсин байланыш номерин айтайын. 778 0778 37 15 51. WhatsApp бары? WhatsApp бар экен. Кошумчалай турган башка сөздөрүңүз жок. Анда машина кези канал аркылуу сиздер дагы ушинтип унаңыздарды жарыялап сатсаңыздар болот. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, ушундай мен өзүм жандуу болуп тартып берем. Алыста болсоңуздар, унаңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701-118-118 жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.